Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн апта күнгө жекшемби, биз Оштогу Жалал унаа базарына турабыз. Кезекте эле 07 Жигули баалар менен сиздерди тааныштырам. Анда эмесе баасы бар, эси бар Жигулилер менен сиздерге. Бул жылы 83, 1,1 объем экен, 6,7 расход, 80 000 сом суралыптыр. Мотор жактан көрсөңүздөр. 80 000 сом суралыптыр. 21.01. Ички салон өтө таза экен. KG Кабар болду. Титан дискаларында, зимний дөңгөлөктөрүндө экен. Көрдүңүздөрбү? Баасы канча экен 06нын? Баасы канча экен? 90 000 сом кеми бар. 90 000 сом кеми бар экен. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. 0554 43 10 48 номеруна чалсаңыздар болот. Жылы 91, 1,3 объем, 7,8 расход деген. Мана ачын тартабыз. Мотор жак KG Кабар. Мотор жактан көрсөңүздөр. Мотор ходовой чыкпагы? Машинанын иши жок. Иши жок. Только миниш керек экен. Өтө жакшы. Биз кийинки машина бааларын билип бермекчибиз сиздерге. Жылы 92, 1,6 объем, 7,8 расход, баасыны 90 000 сом суралыптыр. Көк түстөгү 21.07, титан дискаларында экен. Атайын өзгөчө титан дискаларында экен. Номерин жакшылап көрүп алыңыздар. 77 менен 24 02 25 номеруна чалсаңыздар болот. Кийинки баасы бар Жигулилерге өтөрсөк, баасы бар жакшы Жигулилерге өтөрөбүз. Бул канча дейт? Баасы 180 000 дейт. Жылы 2012, 1,6 объем, 6,7 расход, 79 5 74 11 50 номерларына чалып байларсаңыздар болот. Кара түстөгү 07 ош дегенде каптаган. Дөңгөлөктөрү жакшы. Титан дискаларында. Каналга катталып, көптөгөн видеолорду көрүп туруңуздар. Жакшы 07 деген. Ушунун эле жанында дагы бир 07 турат. Самбуфер бар экен. Баасы канча экен, акелер? 180. 180 000. Мотор ходовой жакшыбы? Жакшы. Мотор ходовой жакшы дейт. Жылы 2009, 1,6 объем, 7,8 расход дейт. 771 601 991 номеруна чалсаңыздар болот. Карасаңыздар, таза. Кийинки Жигули балалар менен тааныштырайык сиздерди. Базарда машинабыз. 07нин баасы канча болуп калыптыр? 07нин баасы жазылып алыптыр. Баасы жазылган машиналар менен эле сиздерге бөлүшөбүз. 130 000 сом дейт. Жылы 2010, 1,6 объем, 7,8 расход, 72 менен 23 23 84 номеруна чалсаңыздар болот. Вариант бар экен. Көрдүңүздөрбү? Вариант бар дейт. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда экен. Эч жак. Машинанын сырткы абалы жакшы. Көрүп тургандай эле. Дагы кийинки 07лерге өтөрсөк. Канча дейт баасы? Баасы 150 000 сом дейт. 2006, 1,6 объем экен. Номери 0501 67 67 16 номеруна чалсаңыздар болот. 21.07. Көрдүңүздөрбү? Ушул жерде дагы бир өтө сонун жасалган дагы бир 07 бар экен, кызыл түстөгү 07. Өтө дизайн менен жасалып тур го. Титан дискалаган экен, 100 000 сом дейт. 78 менен 97 91 68 номерин ачсаңыздар болот. 2007, 1,6 объем, 6,7 расход. Боло турган баасы канча экен, акелер? 100 000. Боло турган баасы 100 000бе? Алмаша турган жолдор барбы? Алмаша турган жолдору жок. Жана спойлер коюп коюптур, көрдүңүздөрбү? Кийинки Жигули балалар менен тааныштыра берейин силерди. 07 баасы канча болуп калыптыр? 07ни сурайынчы. Ош дегенин катталган экен. 2007, 1,6 объем, 7,8 расход. 71 менен 05 45 45 номерин ачсаңыздар болот. Баасы канча экен, ака, баасы? 150 кем бар. 150 000 кеми бар экен. 150 000 кеми бар дейт. Машина сырткы абалы жакшы. Көрдүңүздөрбү?